Салам, достор! Силер акылга чабуучулук жасап, акыл эсиңерди өстүргүңөр келеби? Анда эмесе төмөнкү логикалык суроолорго жооп бер. Логикаңыз кандай иштейт? Мыкты суроолор. Сүрөттө кайсы стаканда суу көп? Менин атамдын баласы, бирок ал менин агам да эмес, иним да эмес. Анда ал ким? Жарык бөлмөдө эмнени көрүүгө болбойт? Адамдын кайсы органы 80 градуска ысыкка чыдайт? Кереги барда аны ыргытышат, кереги жокто көтөрүшөт. Ал эмне? Жоопторун комментарийге жаза кет. Мынакей, достор, силер менен кайрадан жолугушканча саламатта калгыла.